Баардыгыңар жакшы билесиңер, айтпай эле койдум табышмак билбегенге. Ушул жаңы жылыбыз баардыгыбыздын жакшы жылыбыз болсун, жакшылыктарды алып келген жылдардан болсун, тойлор болсун, главный ден соолугубуз болсун, калганын өзүбүз таап алабыз. Мына, атым Т тамгасына байланыштуу билип эле алып келдим. Торт алып келдим силерге, ортого коюп кесип жеп аласыңар. Рахмат. Рахмат. Төрттө ширин болуп жүрөбүз. Кудай кааласа, Аллахым жакшы өзүнүн аманат үйгө чакырып, баардыгыбызды бир эле айжы кызыбыз эмес, баардыгыбыз айжы кызга айланып кетейик. Ошондой болсун, апай, оомин. Айтканы келсин. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Айтканың келсин. Иштелер, ар бириңерге сегиздериңерди колуңарга тагып алгыла. Жаңы жылыңар менен, жаңы жылыбыз жакшы жылдардан болсун. Рахмат. Чоң рахмат. Менин атым Бактыгүл. Бул английский book деген да, Бактыгүл болуп калат. Мен үйдүн ээсиге. Апа, Окулуп, соолчулугу бардыгы тийип. Билбегендерди бизге айтып коюнча алгандарында туурабы? Ой, азамат. Ооба. Бул менин досума, мен менен биринчи класста жүргөн, көчөдө каттап, менин көчөсүндө шаркырап жүргөн менин досума. Бакшыш. Бакшыш. Менин атым Гүлбү. Мен аты Г тамгасынан келдим. Менин сүйүктүү тууганым Тазагүлгө менден подарок, досум. Рахмат. Тазагүл болот. Баштанган тыйдан кетет. Ошон үчүн мен силерге түт алып келдим. Таза бумага алып келдим. Иштетилген. Жаматап келдим. 11 жыл бою парталаш оюндан эч бир чарчабас. Классташтар кетпей эч жака болсокчу, атың таркабас. Үйрөнүп калем сыясы, кол булгап билим уясы. Тамагыбыз келди. Мына, Тазаш кайын кетип атат. Жакшы сүйүнчү кабар менен анан бөлүшөм дейт мына. Жайдары классташтарымдын жайылып алыс кулачы, жайылып алыс кулачы. Андагы биздин тилектер алтын.